Да, мен да ошо аллергия болду, дарылардан аллергия болдум, билбейм да. Анан кийин бутум, эки бутум балтыр. Канча болуп калды саат азыр? Бир нерсе чыгып кетти мына. Азыр карап келем. Тырмай берем, тырмай, каны чыгып кетет, кан агат. Анан колум мынага тиет, доордой калың тартып кетти да. Анан тырмай берем, колум жакшы эле көрүнүп калды же. Тырмап салам. Анан Жалал Абадтан келдим, кайнесиңдим, кайненем карайт да: «Эжеңе, ушу капсуладан ичиң эле, кожный ларга жакшы таасир берет экен». Анан алып ичтим, анан сегизге бөлүп, анан кийин эле жок болуп калды. Канча болду ичкениңизге? 20-июнда баштап. 20-июнда. Ошондо канча капсула азыр эле ичипсиз э? Азыр эле капсула ичтиңиз? Азыр эле капсула ичтим, анан И очки ңизди айтыңыз. Көзүм, телефонду очки менен көрөм. Сайма саягын кечээ очки менен, очки болбосо жок. Азыр без очки жүрөм, кадимкидей телефонду көрүп атырмын, мага жакшы таасир берди. Анан бутум шишип кетти, бутундай. Анан кудай кааласа, азыр жок, шиштерим кайтып кетти. Эми козгоп козгоп эми, кудай кааласа, жакшы болот да. Анан мына колум ооруйт эле, муздак сууга идиш жуам, ошондой ооруп калчу эле, зыңкылдап. Мына кечээ эле иш кылдым кечке эле, мына колума ондой зыркылдап. Жыйынтык баласы ооруган жок. Мен ишке барганда шишип келчү элем да. Мына азыр жакшы да.